Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, айчүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 16 саат 23 мүнөттө. Кутмандуу кечиңиздер менен, ардактуу Санжыра радиосунун жалпы угармандары жана НТС телеканалынын көрөрмандары! Түз эфирде сиздер сүйгөн Селкинчек долбоору адаттагыдай эле жалпы угармандарды, көрөрмандарды кубантып алууга даяр. Катарыбызга кошулуңуз. 57 77 98 сандары дагы деле кызматта. Андан сырткары, ардактуу угарманым, дал ушул күнү нерседен келген таланттарды колдойм десеңиз, анда Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталып, жазылып, келген эки таланттын сүрөтүнүн астына өзүңүздүн добушуңузду жазып койсоңуздар болот, эгер бул күндүн эсебинен байланышка чыга албай жаткан болсоңуз. Ар бир айлампада үчтөн угарман жана бир угарман бир эле жолу бир тарапка добуш бериши керек. Программанын шарты ушундай. Элдик таланттардын тандоо турунун бүгүн биз 36- айлампасын баштаганы турабыз. Жалпы Санжыра радиосунун дал ушул элдик таланттар Селкинчек долбооруна катышуу үчүн абдан көп таланттар катышкан кастингде. Алардын өткөнү өтүп, анан онлайн дагы деле биздин таланттар арасында кастинг жүрүп жатат. Андыктан келиңиз, сиз дагы каалап жаткан болсоңуз, анда 507 57 77 98 WhatsApp номерибизге ырдаган видеоңузду салып жиберген болсоңуз, биз сизге кайрадан байланышып, анан эфирге чакырганга даярбыз. Бүгүн 36- айлампанын кадырлуу коноктору кайсыл таланттар, кимдер болду экен деп турсаңыз, анда тааныштырайын. 36-, өзгөчө үч менен алты кандай башкача сандар, ырым кылып туралы, менимче, сонун жуптар десем болот. Алтынбеков Эл мырза жана Бактыбек кызы Эркай деген эки таланттуу бүгүн студиябызда конокто. Кол чабуулар болсун! Кош келипсиздер, ардактуу Эл мырза жана Эркай! Сиздерди көрүп турганыма өтө кубанычтамын. Эркай буга чейин да бир нече жолу биздин Санжыра радиосунун Селкинчек долбоорунда катышкан, жакшы ийгиликтерге жеткен дегендей, кайрадан көрүп атканыма кубанычтамын. Кош келипсиз! Жана Эл мырза, алгачкы ирет сиз, менимче, Эл мырза? Саламатсыздарбы, урматтуу Санжыра радиосунун жалпы жааматы! Баарыңыздар менен ысык саламдашкым келет. Ушундай ыйык Рамазан айында биз да келип отурабыз. Чоң рахмат буга дагы. Кайда окуйсуз, кайсыл жердин куунусуз? Өзүңүздү тааныштырып биринчи. Өзүм Жалал Абад областынын Тогуз Торо районунун Казарман айылынан болом. 2002-жылкы болом. Азыркы учурда Бүбүсара Бейшеналиева атындагы Кыргыз мамлекеттик жана искусство университетинде музыка бөлүмүндө билим алып жатам. Ошол кыскача. Жакшы, келиңиз, Эркай. Сиз буга чейин окуп жүргөн кезде колледжде окуучусуз, бизге келип жүргөн кезде. Азыр кайдасыз? Ооба, буга чейин дагы катышып жүрүп, ал жакта колледжде окучумун ал убакта. Азыр болсо Кыргыз улуттук консерваториясында элдик ырдоо бөлүмүндө экинчи курста билим алып жатам. Бүгүнкү күн үчүн аябай кубанычтамын, анткени баягы эң ушул программаңыздарга катышуу эле мен үчүн аябай чоң кубаныч тартуулайт. Алдыда жакшы ырларды тартуулайбыз деген ишеничтемин. Ийгилик каалайм. Ой, азаматсыз! Айтыңызчы, Эркай, сиз конкурска жөн эле катышуу үчүн эле, жөн эле катышуу, бул сиз ырахат тартуулайт деп атасыз, а жеңип, кийинки турларга өтүү кыялда барбы? Албетте, бар ал нерсени. Эми жакшы нерсени сөзсүз түрдө тилек кылыш керек деп ойлойм. Ал андан дагы чоң кубаныч тартуулайт да. Ошондуктан кулак кагыш, добуш берсин элдер. Ооба. Жакшы экен. Эл мырза жана Эркайдын жакшы чыгармаларына күбө болуп, аларды колдоп коштоп пикир айтам десеңиз, катарга кошулуп, байланышка чыкканга даяр туруңуздар. Биз программабызды баштадык. Анда кимиңиздер биринчи күбөлөнтөсүздөр? Кыздын чачы дейчү. Чачы улуу дейт. Эркай, баштайсыз, э? Эң биринчи эле «Өрүк сарга кетели» деген чыгарманы аткаргым келип атат, себеби азыр биздин шаарыбызда өрүктөр сонун болуп гүлдөп жаткан учуру. Анда Апаз Жайнаковдун «Өрүк сарга кетели» деген. Эй, бали! Кетели өрүк сарга. Кудай тоскону, ат жалында шамалга ойношкону. Кечикпейли бир келген сүйүүбүздөн, өрүк зарга кетели, өрүк зарга кетели, макул болчу. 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 Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Бактыбек кызы Эркай. Ардактуу угармандар, программабызды мына ушинтип баарыңыздарды өрүк зарга барып келбейлиби деген жакшы чакырык менен баштап берди окшойт. Өзгөчө биздин жигитти ойлондуруп койду. Кандай кылалы, жигиттин гүлү, макулсузбу? Сиз мындай супсулуу болгон назик сулуу кыз өрүк зарга чакырып атса, кантип эле жок дейсиз, туурабы? Кеттик анда. Анда мен Сыймык Бейшекеевдин «Айжаркын» деген чыгармасын тартуулап берейин. Кыздын атын билбей, ушу Айжаркын деп туралы да биринчи. Эме, башында кичине айтып коеюн, унутпайм, Айжаркын деген кыз бар депчи деп кой да. Баары тамаша. Көркүңө көзүм тойбой тасыт эркен, көдөндө арзу ыйлайт сага деген. Армансыз бул дүйнөдөн өтөт го дейм. Айжаркын оу, сени сүйүп сага жетем. Армансыз бул дүйнөдөн өтөт го дейм. Айжаркын оу, сени сүйүп сага жетем. Мергендин огу жетпес аркарсыңбы, мен эткеч чырмаган же аркансыңбы? Адамдан сендей сулуу жаралабы? Айжаркын ошол ачачкан жарык болду. Адамдан сендей сулуу жаралабы? Айжаркын ошол ачачкан жарык болду. Туйлаган агым сууда балык болуп, туталдың тушаланып карып болуп, адашып арзуудан жол таппай жүрсөм. Айжаркын ошол ачачкан жарык болду. Адашып арзуудан жол таппай жүрсөм. Айжаркын ошол ачачкан жарык болдум, жарык болдум. Айжаркын оу, сени сүйүп сага жетем, сага жетем. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Алтынбеков Элмирза жана Бакытбек кызы Эркай. Эки талантты колдойм десеңиз, катарыбызга кошулуп, добуштарды узатсаңыздар болот. 57 77 98 сандары кызмат кылып атат. Бизде болсо байланышка чыккан мейман бар. Саламатсызбы, кош келдиңиз! Саламатсызбы. Кутмандуу кечиңиздер менен, кош келдиңиз! Атыңыз ким, кайдан чалып атасыз? Менин атым Гүлшат болот. Алысты Тогуз районунан чалып атам. Менин добушум Элмирзага. Элмирзага беребиз. Чоң рахмат. Тогуз желгесинде бизди угуп аткан, көрүп аткан жалпы угармандарга ийгилик каалайбыз. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Жакшыбы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Биз Бишкектен чалып атабыз. Эркайга добуш берели деп чалып калдык. Сиздин атыңыз? Жаркынай. Жаркынай, чоң рахмат. Жаркынай, каттап алдык добушуңузду, ыраазычылык билдиремин. Азырынча эки талантта бирден бирдей упай. Бул упайлардын баарын өзгөртүп коюш сиздин колуңузда. Ал үчүн ар бир айлампадан байланышыңыз жана Инстаграм баракчабызга катталып, эки талантка добуш бериңиздер. Инстаграмда добуш кабыл алуу кийинки турга чейин уланат, андыктан кошулуңуз. Саламатсызбы? Алло, саламатсыздарбы. Кутман кечиңиз менен. Рахмат. Ооба, угуп атам сизди. Атыңыз ким, айтпайсызбы? Мен алдын атамбы? Ооба, сиз түз эфирдесиз. Атым Бакыт, Элмырзага, Алтынбек уулу Элмырзага. Ошентпейсизби. Рахмат сизге, бар болуңуз. Добушуңузду каттап коюң. Келиңиз анда. Жигиттин гүлү Ай жаркын деген жакшы чыгармасын аткарды. Анда кезек кайрадан сизде. Сыймык Бейшекеевдин «Жакшынакайым» деген ырын аткарып берейин. Эй. Сурансаң укпас сөзүн далайдын, сулардай аккан күндү самаймын. Сезимим жыргап, гүлмүңдөй жүзүм, сенин алып келүүчүң ай жолду караймын. Жакшынакайым, жарык деп элесиң, жан дүйнөм элебей неге жеңесиң? Кантейин күткөн кездердин көбүн, каалабайм сенден өзгөнүн демин. Карагым келип, караның издеп, карайып баратай көздөрүм менин. Жакшынакайым, жарык деп элесиң, жан дүйнөм элебей неге жеңесиң? Жашыл жарык нур жаган жол менен, качан келесиң сен, качан келесиң? Качан келесиң сен, качан келесиң? Ай, баракелди, азаматсыз, кол чабалар сизге. Ай жаркын деп ырдап атса, качан келерин билбей атам, ошондуктан качан келесиң деп ырдадык. Түшүндүңүз да, биздин Элмырза. Азыр угармандардын добушун каттап коелу, андан соң улантабыз, күлүбөй турабыз колубузду, себеби угармандардын пикири угулбай калышы мүмкүн. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы. Кутман кечиңиз менен, кош келдиңиз. Мен көлдөн чалып жаттым эле. Мен добуш берейин деп чыгып калгам. Жакшы болот. Атыңыз ким, эжеке? Менин добушум Элмырзага. Чоң рахмат. Менин атым Майрамкүл. Бар болуңуз, Майрамкүл эже, рахмат айтам. Добушуңузду каттап койдум. Келип туруңуз. Кийинки мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Мен Кара Суу районунун Зарбар айылынан чыгып атам. Атым Назар. Айымга добуш берем. Кайсылууга добуш узатасыз, э? Чоң рахмат. Рахмат сизге, бар болуңуз. 57 77 98. Бизде болсо кийинки мейман бар, кабыл алып төргө өткөзөйүн. Саламатсызбы? Алмазбек, саламатчылык. Өзүңүз кандайсыз, жакшы жүрөсүзбү? Жакшы, жакшы, рахмат, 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 жакшы. Экөө тең аябай жакшы ырдайт экен. Баягы эле мен нарындык эжеңмин, атым Хадича, Бишкекте жашайм. Алтыным Алмагүл, экөөнө тең бирден добуш берип койчу, пожалуйста. Себебин айтыңызчы, себебин. Экөө тең жакшы ырдайт экен, экөө тең тим эле таптатынакай экен тим эле. Макул, макул. Рахмат. Кантип сурап атсаңыз, жок деп сиздин оюңузду четке кайрган. Бар болуңуз, рахмат айтамын. Ак көңүлдүгүмөн пайдаланып кеткен учурлар көп болот, ушинтип элечи. Башка угармандарга мындай мүмкүнчүлүк жок, бир угарман бир эле жолу бир тарапка добушу бериш керек. Келиңиз анда, жигиттин гүлү, «Жакшынакайым, качан келесиң» деп ырдадык. Жакшынакай, кезек сизде. Мен дагы ойлондум окшойт, кайра өтүнсөмбү деп, бир «Өтүнүч» деген чыгарманы тартуулап берейин. Эй, баракелде. Жамалың жаз гүлүндөй жытың аңкып, ачылган кызыл гүлдөй, ай, жытың аңкып. Сүйлөгөн, ырдап жаткан үнүңдөн, ай, жаткандай торгой сайрап, жаткандай торгой сайрап, ай, булбул таңшып. Сүйлөгөн, ырдап жаткан үнүңдөн, ай, жаткандай торгой сайрап, жаткандай торгой сайрап, ай, булбул таңшып. Сен ойлоп өзүмчө эле убарамын, жакшы сөз угуп качан мен кубанамын. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, алтыным кабыл алчы, алтыным кабыл алчыңа суранамын. Бул менин жүрөгүмдүн өтүнүчү, алтыным кабыл алчы, алтыным кабыл алчыңа суранамын. Ойдогу кусалыкты кетире албай, көргөндө сени тиктейм мен көзүм калбай. Айсыңбы сен көктөгү, кантип жетем, алтыным кыйнадың го, алтыным кыйнадың го, сен өчүң барда. Айсыңбы сен көктөгү, кантип жетем, алтыным кыйнадың го, алтыным кыйнадың го, сен өчүң барда. Алтыным кыйнадың го, алтыным кыйнадың го, сен өчүң барда. Эй, баракелди, азамат, сиз кол чабуулар сизге. Мына ушундай жигиттин гүлү Элмырза «Өтүнөйүн» дейт, алтыным кыйнабачы, өчүң бардай кыйнап койдуң окшойт деп атат. Кыйнабай эле тескерисинче өлүк чакырган болчу. Сиз башка менен алмаштырган жоксузбу, билбейм азыр. Добуштарды угайын, андан кийин анан программабызды улантабыз. Мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсыз, Алмагүл, кандайсың? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Сергинче катуу күйлөнүп баштады аябай. Сага өзүбүздүн ыраазычылыгыбызды айтабыз, ушундай татынакай балдарды алып келиптирсиң. Эң эле оор болуп турат, эми кимисине берерибизди билбей баш ооруп турат. Тиги Эркага эле берели эми. Кыз эмеспи, Бишкектен. Чоң рахмат. Бар болуңуз, рахмат айтабыз. Добушуңузду Эркай сулууга узатып койдук. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Радиосу. Ооба, угуп атабыз сизди. Ошо мен добушумду могу Элмырза деген жигитке берип коеюн деп атып элем, жакшы ырдайт экен. Кайдан чалдыңыз? Нарын областынан чалып аткам да. О, бизди кантип угуп атасыз анан сиз Нарында? Иә. Нарында. Ютубтан көрүп атам, ютубтан. Ютубтан. Ардактуу арманым, ютубта түз эфирге чыкпай элебиз азыр, э? Рахмат сизге байланышкан үчүн. Интернет аркылуу онлайн угуп аткандырсыз балким. Кийинки мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Мен Санбенден угуп кетип бараттым эле кочкордун үстүндө. Алдыгы Элмырза деген балага добуш берип аттым эле. Чоң. Атыңыз ким эле? Азамат. Азамат, бар болуңуз. Чоң рахмат, каттап койдум добушуңузду Элмырза деген таланттуу жигитке. Келиңиз, өтүнүп, жалынып суранып аткан жигиттин жакшы ырына кандай жооп бересиз? Кезек Эркайым сулууда. Болот Токтобаевдин «Сагынарым» деген. Ой, баркелде. Күтпөчү сагынарым, сагынарым, сарыгарып калар бекен акыраңым, жайнаган элик көзүң сомсайбасын, жарокер мен өзүңдү, жарокер мен өзүңдү сагынарым, жарокер мен өзүңдү, жарокер мен өзүңдү сагынарым. Келип кал дүйнө жүзүн жарык кылып, шоолаңды нуруңду эч аябастан, өзүңсүз мен кертим ай муздай сынып, өзүңсүз жылдызы жок, өзүңсүз жылдызы жок бүркөк асман, өзүңсүз жылдызы жок, өзүңсүз жылдызы жок бүркөк асман, өзүңсүз жылдызы жок, өзүңсүз жылдызы жок бүркөк асман. Эй, баракелди, Азамат, сиз кол чабуулар сизге. Сиз мынтип берилип, көзүңүздү жумуп алып ушундай ырдаганда студиядагы баардык жигиттер сизди карап эле моюн болуп калышты, э? Жигиттер, кошуласыңарбы? Азыр эми угармандарыбыздын пикирлерин угуп коелу. Эркайдын дал ушундай «Сагынарым» деген Болот Токтобаев агайыбыздын керемет ырынан кийин добуштарга кезек берсек, мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Менин добушум Элмырзага. Жакшы болот. Атыңыз ким эле? Атым Майрамкүл. Кайдан чалдыңыз? Жалал Абадтан. Жалал Абад жергесинен. Бар болуңуз, рахмат айтабыз. Көрүп жаткан жалпы угармандар же радио угуп аткан угармандар ким кайдан байланышка чыгып атканын сөзсүз кабарлап коюңуз. Анан аты жөнүңүз ким, бизди НТС телеканалынан көрүп атасызбы же Санжыра радиосунан угуп атасызбы, бул туурасында дагы маалымат берип койсоңуздар биз үчүн өтө маанилүү болуп турган чагы. Мейман бар. Саламатсызбы? Алло. Кош келдиңиз, кутман кечиңиз менен. Алло, Алмазбека. Оо, кандайсыз? Бар жакшы, өзүңүз кандайсыз? Жакшы жүрөсүзбү? Бүгүн эфириңе сонун таланттар келип турган. Мөлтүрөгөн, э? Чын эле. Кара эле турган келет да. Анан мен НТСтен чалып атам. Ай, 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 ардактуу угарманымдын тилекке каршы түздүгү түгөнүп калбадыбы? Кайра аракет кылып чалыңыз, биз сизди күтөбүз, келип туруңуз. Мейман бар, саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Мен Бишкектен чалып атам. Менин добушум Бактыбек Эркай кызына. Атым Инсан. Атыңыз ким? Рахмат. Атым Инсан. Инсан, бар болуңуз, рахмат. Байланышка чыгып атканда үн алган, сыналган үнүн азайтып алыңыз, себеби бизге тоскоолдук жаратат. Саламатсызбы? Алло, саламатсыз. Жакшыбыз, келиңиз. Менин добушум Элмырзага. Сиздин атыңыз? Менин атым Эрлан болот. Эрлан, кайдан чалып атасыз? Бишкектен. Бишкек шаарынан. Чоң рахмат, келип туруңуз. Келиңиз анда, жигиттин гүлү, «Сагынарым» деген сонун чыгармадан кийин сиз эмне деп ойлондуңуз, эмне деген ойго келдиңиз? Жанагы ай жаркынды унуттуңузбу дегендей. Чечим өзгөрүлдүбү деппи? Эми «Кара кыз» деген бир чыгарма бар эле. Жүрчү, бир кайра көлгө барабыз деп, ошол. Сүйүнгөн сокурдай сарыны деле кара көрө берет, сары кызды деле кара кыз көрө берет. Макул, биз эми угалы, келиңиз. Балабыз да анда балабыз, көчкө жойноп көлгө барабыз. Бир муштумдап бизди башкарган сен атаман, сенсиң кара кыз. Кара кыз ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз, эй, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Кара кыз ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз, эй, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Да анда ойнокпуз, келин алмай оюн ойнокпуз. Сен төрөйсүң, ата болсоң да, бай олугай бир өп койбокмун. Кара кыз ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз, эй, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Кара кыз ай, айтчы, кара кыз, ал күндөрдү кайдан табабыз? Балалыкты абдан сагындым, жүрчү, кайра көлгө барабыз, эй, жүрчү, кайра көлгө барабыз. Болду эми, колду чабабыз десең, э. Азаматсыз, кол чабуулар сизге. Өрүкзарга барбай эле көлгө эле барып келеличи, карагыз, буга кандай карайсыз? Анан аягында кол чабыңыз деп айтор, өзүнүн чыгармачылыгы менен ушундай жакшы чыгармасын аткарды Элмырза деген таланттуу жигитибиз. Келиңиз эми, катарыбызга кошулуп добуш берем десеңиз, биздин катарга кош келиңиз. 57 77 98 сандарын терип, бизде акыркы сандар 0491 абоненти мейманда. Саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен. Бирге болсун. Кош келипсиз. Атыңыз ким? Атым Өмүрбек. Бул эки жаш аябай жакшы ырдап атат. Мен могу иниме берип коет элем добушту. Кайдан чыгып атасыз? Бишкектен. Бар болуңуз, чоң рахмат. Өмүрбек мырза, рахмат айтам. Добушуңузду жигиттин гүлүнө узаттым дагы, кийинки угарманыбызга кезек беребиз. Акыркы саны 0573 абоненти. Саламатсызбы? Саламатчылыктар. Кош келдиңиз. Кош келдик. Мына мен Элмырза деген иним бар эле, мына узап жүргөн ушу Элмырзаны бир Эме койсоң, ошо Бишкектен Элмирза эме. Атыңыз ким эле? Атым Жумакадыр. Бар болуңуз. Элмирзанын байкелери аябай көп экен э. Көп байкеси аябай аракетчил окшойт, аябай байланышып атышат. Мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кутман кечиңиз менен. Рахмат. Кандай алмаш сол, жакшыбы? Жакшыбы, сөзүңүз кандай? Кубан байкем турбайбы? Келиңиз, Кубан байке. Рахмат. Аябай жакшы таланттар экен, жаш таланттар өркүндөп өссүн, анан айымдар жакшынакай уул кыздар экен. Могу кызыма добуш берейин, ушу кызым жагып атат. Жагып атат э. Өзүңөрдүн ишиңерге ийгилик болсун. Рахмат чоң. Айтканыңыз келсин. Ыраазычылык билдиребиз. Добушуңузду Эркай сулууга каттап койдум. Келиңиз анда, Эркай, кандай кылалы? Тоого барасызбы, жүрү көлгө барасызбы дейт. Макулсузбу? Бир жолу кечке кара кыз дейт, кайра ай жаркын дейт. Ооба. Жигиттин гүлү көпөлөк болуп ар кимге коюп атат. Эх, сүйүү, сенин көзүң жок деген. Эй, баракелде. Сыртына барып айылдын, сырдашкан чакты сагындым. Түгөнбөй сырдын түйүнү, түбүндө аппак кайыңдын. Ал кайың турат, өзүң жок, андагы айткан сөзүң жок. Арзыган жанга кошпогон, ак сүйүү, сенин көзүң жок. Жылдызың көктө карашып, жылмайып тоодон таң атып, кадыр түн тоскон кездер ай, кай жакта калды адашып? Ал кайың турат, өзүң жок, андагы айткан сөзүң жок. Арзыган жанга кошпогон, ак сүйүү, сенин көзүң жок. Ал кайың турат, өзүң жок, андагы айткан сөзүң жок. Арзыган жанга кошпогон, эх, сүйүү, сенин көзүң жок. Эх, сүйүү, сенин көзүң жок. Эй, баракелди, кол чабуулар сизге. Ак кайың турат, өзүң жок. Ай жаркынга кеттимби же кара кызга кеттимби же кайда кеттим деп урап атабыз. Мына ушундай Эркай сулуунун аткаруусунда «Эх, сүйүү, сенин көзүң жок» деп аталган сонун керемет ырдан кийин азыр биз угарманыбыздын добуштарын каттайбыз. Ардактуу угармандар, бизде элдик таланттардын тандоо турунун 36-айланбасы уланып жатканын эсиңизге салайын. Дагы ушундай бир 30-40 жуптан кийин биз кийинки турга аттанабыз. Андыктан бүгүнкү келген таланттар дагы кийинки турга келишин каалап жатсаңыз, анда колдоолор керек болот. 0312 57 77 98 сандар кызматта. Мейманыбыз бар бизде байланышта. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы, Алмагүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кутман кечиңиз менен. Жакшы ырчылар келиптир, жаш ырчылар. Эрмек байкем, э? Мен Эрмек Оштон. Кызыма берип коелу. Рахмат. Эркай сулууга каттап алдым добушуңузду. Ош жергесиндеги жалпы көрөрмандарга рахмат айтабыз. Күн сайын келип турганыңыз үчүн сизге да ыраазычылык билдиребиз. Саламатсызбы? Алло, Алмагүл, саламатсызбы? О, жакшыбыз, кандайсыз? Мен Жидегүл апам. Жидегүл апа, кандай жүрөсүз? Келиңиз. Жакшы, Кудайга шүгүр, рахмат. Өзүң жакшыбы, балдар? Баары сонун, келиңиз. Экөө тең аябай жакшы ырдайт экен. Экөө тең ушунчалык мындай сүйкүмдүү жигит кыз экен. Мен ушу кызыма бергим келип атат. Аябай жакшынакай жакшы ырдайт экен. Рахмат. Рахмат. Бар болуңуз. Жидегүл апа, рахмат айтам сизге. Добушуңузду каттап койдук. Кийинки мейманыбыз бар, акыркы сандары 0767 абонент. Саламатсызбы? Алмагүл, кандайсың? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, жакшы. Талабек байкем, э? Ооба да. Кутман кечиңиз менен, маанайлар жакшыбы? Ой, жакшы, жакшы. Эртеден бери ала албай. Жакшы таланттар келген экен аябай. Бүгүн келип атайын телевизордон көрүп атам. Эле экөө бири менен бири өтөптүм элечи. Жакшы таланттар экен, анан ушу таланттууларга ийгилик каалап кетер элем, чыгармачылык. Анан бул кызым аябай жүрөгүнөн ырдайт экен деп элечи. Жүрөгүн берип ырдайт экен, э? Кызымдын ырдаганын жакты берип коеюн. Макул. Бар болуңуз, Таалайбек мырза, рахмат айтамын сизге дагы. Добушуңузду Эркай сулууга каттап алдык. Келиңиз анда, жигит, кайда жүрдүңүз эле, кимдин колун кармадыңыз эле, кайрадан бизге жооп узатып коюңуз, Эл мырза. Анда «Кайдан жүрүп сага кабылдым, карегиңде барбы жалының» деп бир жазым келчи деп ырдап берейин анда. Эйбай. Кайдан жүрүп сага кабылдым, карегиңде барбы жалының, жан эргитип жумшак күлгөнүң жарыгыбы аткан таңымдын, жан эргитип жумшак күлгөнүң жарыгыбы аткан таңымдын. Багында анда келип кончу шагыма, кучагымдан орун берейин, күттүм эле гүлүң сагына, кучагымдан орун берейин, күттүм эле гүлүң сагына. Кылгырасың неге мынчалык, кирпигиңде сырдын нур тамып, жаз гүлү болсоң жыпарыңды чач, жадырасың жаным тынчалып, жаз гүлү болсоң жыпарыңды чач, жадырасың жаным тынчалып, жаз гүлү болсоң жыпарыңды чач, жадырасың жаным тынчалып, жадырасың жаным тынчалып. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. «Жазым келчи» деп атаган жакшы чыгарма, ардактуу угармандар, жаздын дагы биринчи айынын дагы соңку күндөрүндө турабыз, билинбей эле жаз дагы өтүп баратат. Андыктан убакыт учкан куш дейт, аны кубанычка, бакытка, жакшы мүнөттөргө толтуруу ар бирибиздин колубуздан эмеспи. Андыктан сөзсүз бүгүнкү күндүн эсебинен да кимдир бирөөнү кубантып калуу сиздин бир жасап жаткан жакшы иштериңиздин бири болуп калышы мүмкүн. Ал үчүн сиз келген биздин Элмирза менен Эркайга каалоо тилегиңизди айтып, добушуңузду бергенге жетишип калыңыздар. Себеби билинбей эле биринчи саатыбыз жыйынтыкталып, экинчи саатыбызга да кетип бара жатабыз. Мейманыбыз бар бизде байланышта. Саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Кош келдиңиз. Кош келдик. Менин атым Гүлмира. Бишкектен чалаттым эле. Ушул экөөнүнө ийгилик каалайм баарыңыздарга. Ушу менин добушумду Элмирза деген мырзага чалып берип атам да. Салып атасыз, берип атасыз. Рахмат. Шайлоодо добуш салгандай эле айттыңыз го. Рахмат сизге, добушуңузду каттап койдум. Келип туруңуз. 57 77 98 кийинки мейман бар. Саламатсызбы? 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 Кош келдиңиз. Рахмат. Алло. Оо, кутман кечиңиз менен. Кандайсыз? Мен сизди угуп атам, сүйлөй бериңиз. Мен Санжираны көрүп аттым эле, аябай сонун болуп атат. Жаштар келиптир, таланттуу экен. Мен Элмирзага берип коеюн добушумду. Атыңыз ким эле? Күмүш, Бишкек шаарынан. Бар болуңуз. Чоң рахмат. Аты жөнүңүздү, кайдан чалып атканыңызды, ардактуу угарманым, сөзсүз кабарлап туруңуз да, биз үчүн өтө маанилүү болуп жатпайбы. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Кош келдим. Мен ошо добушумду жигитке берсем деп аткам. Жигитке берсең деп аткансың, анан? Жигитке бердим добушумду. Ошондой дебейсизби. Берсемби деп аткам, анан Эркай тандайм дегендей эле болуп атасыз да. Рахмат сизге, добушуңузду каттап алдым. Келиңиз анда, «Жазым келчи» деген жакшы ырдан кийин Эл мырзанын бул ырына биздин Эркай кандай жооп узатат? Рыспай Абдыкадыровдун «Мен дагы көлдү сагынган жанмын, сага окшош» деген. Эй, баракелде. Өрттөдүм дебе, жаз менен келип жалынга, жанымда турсаң, жайдары мүнөз көрүнүп, сен ала келген көлүмдүн ысык демидир. Сан ойго бүгүн эбербей турсам төгүлүп. Мезгилди күткөн маанайы күздөй кыял кеч, муңайын жанган үмүттөн үзүп бир элес, убайым жеген күндөрдү тансам бир паска, мендеги шоктуган чейин жаштык деле эмес. Келгиндер өткөнгө кирим жеке таң менен, сагынчың төгүп толкунга бол дейм, жан жолдош. Түйшүктүү өмүр түндүгүң алыс болбосо, мен дагы көлдү сагынган жанмын, сага окшош. Түйшүктүү өмүр түндүгүң алыс болбосо, мен дагы көлдү сагынган жанмын, сага окшош. Мен дагы көлдү сагынган жанмын, сага окшош. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабууларды сизге жаңыртабыз. Мына ушундай. Биздин Эркайды байкап турсаңыз, Эл мырза, абдан созулган, суюкайган, анан негизи мындай романтика дүйнөсүн жакшы көрөт экен да, ошон үчүн ырлары лирикалуу ырларды ырдайт экен. Анан сиз ал үчүн Эркайдын жүрөгүнөн орун алыш үчүн романтик болушуңуз керек. А сиз кара кыз, анан ай жаркын, анан ар жака барам, жазга чакырам, көлгө чакырам, Баткенге деп ойку кайкый берсеңиз, келбей коюшу мүмкүн. Биздин Эл мырза шок жигиттерден окшойт, Эл мырза, ошондойбу? Тентек окшойт дейсизби? Бирок жигит болсоң шок бол деген сөз бар го кыргызда. Ушундай созулган кыздар шок жигиттерди жакшы көрөт болуш керек менимче. Бизде болсо угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кандай, Алмакүл? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кош келипсиз. Жакшы, жакшы. Жанатан бери чалып ала албай атам, араң алдым. Кичиге менен чалдыңыз, э? Мен жакшы ырчылар алып келип турсуңар, радио угуп атам. Добушум жигитке, Гүлмира. Гүлмира эжекебиз. Бар болуңуз, Гүлмира эжеке, рахмат айтам. Добушуңузду каттап койдум. Жигиттин гүлүнө келип туруңуз, ыраазычылык билдирем. Мейман бар, саламатсызбы? Алло. Ау, келиңиз. Чекти. Угуп атабыз, сиздин атыңыз ким? Мен Алишер Аламизден, Арашандан чалып атам. Мен бул Эркайымга берейин дегем добушумду. Рахмат. Бар болуңуз, чоң рахмат. Каттап койдум добушуңузду. Эркай сулууга. Кийинки мейманыбызды кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Алло, кутмандуу кечиңер менен. Рахмат, бирге болсун. Мен Бишкектен чыгып атам, атым Нургүл. Татынакай эки таланттуу жаштар келиптир бүгүн, экөө тең жакшынакай даярданып келип, жакшы ырларды ырдашат. Экөөнүн тең үнү жакшынакай экен. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Келечекте кыргыздын туусун, желегин желбиреткен атактуу, даңктуу жакшынакай жаштардан болсун. Анан менин добушум могу коңуз менен созулуп ырдап аткан, созулган кызыма берип коеюн. Созулган кызга добуш бересиз. Чоң рахмат, бар болуңуз. Каттап алдык добушуңузду, байланышкан үчүн ыраазычылык билдирем. Келиңиз анда, жигиттин гүлү. Мен дагы көлдү сагынган жанмын дейт. Көрдүңүзбү, көлгө барганды жактырат, Өрүк-Сарга эмес, тоого чакырып аттыңыз беле? Тоого чакырып аткансыз, бирок мен көлгө баргым келип атат дейт. Кандай кылалы, Эл мырза? Анда көл деп калдык, анда бир суунун боюна ээрчитип барайын анда. Сууну жакшы көрөт окшойт деп кой. Көл деп калганда караганда суу жака жакын окшойт. Келиңиз. Суунун боюнда деген. Жамгыр, жамгыр жайт, көкө деле басылбайт, мен да бир көрүп, негедир ачылбайт. Суунун боюнда кыздар отурат, аларга карап оюм бурулат. Ох, мен сүйгөн кыз, сени эстедим, менин оюмдан такыр кетпедиң. Ак туман баскан, жарктай чагылган күркүрөйт асман. Суунун боюнда кыздар отурат, аларга карап оюм бурулат. Ох, мен сүйгөн кыз, сени эстедим, менин оюмдан такыр кетпедиң, менин оюмдан такыр кетпедиң, кетпедим. Эй, баракелди, кол чабуулар сизге. Бул ырыңыз да табышмактуу чөп болуп калбады. Суунун боюнда көп кыздар отурат, анан анын ичинде бирөөсү оюман кетпей калды дейт. Ал ким экен? Балким Эркай, балким. Келиңиз эми добуштарды угалы, андан кийин анан жооп күтөбүз жарнамалык түрмөктөн кийин. Бизде болсо байланышта мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсыңар. Кош келдиңиз. Ырчыларга таазим, жакшы күүлөнүп атат селкинчек. Мен Бишкектен Айсулуу. Добушум айымга. Бар болуңуз. Эркай сулууга сиздин добушуңузду каттап койдук, Айсулуу апа, келип туруңуз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Казыбек мырза, кайда жүрөсүз? Жакшы, ала албай атпадым эртеден бери. Ала албай аттыңыз, э? Келиңиз. Эркай коюп ошондо. Бар болуңуз. Чоң рахмат, добушуңузду Эркай сулууга каттап койдук. Биздин туруктуу угармандарыбыздын бири. Кийинки мейманыбыз бар байланышта. Саламатсызбы? Кутман кечиңиз менен, кош келдиңиз. Кызыма берип коеюн добушумду. Балама ийгилик каалайм, Бишкектен чалып атам, МТС каналынан келе атам, айтып өзүңө да сууну коюп, ыйык Рамазан айыңар куттуу болсун, үй бүлөлүк бакыт каалайм. Ушундай жакшы, бизге жакшы маанай тартуулап, биздин ак баталарыбыз менен өзүңдү өсөбүз алтындарым. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Бар болуңуз, рахмат, ыраазычылык билдирем. Добушуңузду каттап койдум. 17 саат 13 мүнөт. Ардактуу угармандар, көрүп жана угуп жатканыңыз Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору. Элдик таланттарыбыздын тандоо турунун 36-айлампасы уланып жатат. Биздин 36-айлампанын кадырлуу коноктору Алтынбеков Элмырза жана ошондой эле Бактыбек кызы Эркай. Ардактуу угармандар, эгерде Селкинчек долбоорунун убактысын күндүзгү саат 12ден 2ге чейинки убакытка жылдыра турган болсок, сиз көрөсүзбү? Ушул сунушка пикириңиз кандай? Биздин WhatsApp номерибизге ой бөлүшө кетиңиздер. Угармандардын оюнун негизинде анан биз убакыт саатыбызды жылдырабызбы, жылдырбай калабызбы, сиздердин сунушуңуздар аркылуу билебиз да. Ошол себептен 507 57 77 98 WhatsApp номерибизге кат жазып коюңуз. Эгер Селкинчек долбоорун күндүзгү саат 12ден 2ге чейин көрсөтүп жана радио аркылуу угуза турган болсок, сиз көрөсүзбү? Бул сунушту колдойт белеңиз, колдобойт белеңиз? Пикириңизди жазып коюңуз 507 57 77 98 WhatsApp номерибизге. Биз сиздерден билдирүүлөрдү күтөбүз, анткени биз үчүн өтө маанилүү болуп турат. Эгерде убакытыбызды мына ошол жака жылдыра турган болсок, биздин көрөрмандар үчүн ыңгайлуу болобу, ыңгайсыз болобу? Андыктан ар бир угармандын пикири биз үчүн өтө маанилүү. 507 57 77 98, дагы бир жолу айтам, WhatsApp номерибизге билдирүүлөрдү узатыңыз. Ал эми бүгүн келген эки талантка добуш бере албай аткандар, чалып ала албай аткандар болсо, Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасына катталыңыз алгач, анан келген эки таланттын сүрөтүнүн астына добушуңузду узатыңыз. Добуштарды кабыл алуу кийинки турга чейин жүрөт. Бүгүнкү алган эң негизги упай болуп эсептелет. Негизги упайга кошумча добуштарды биз Инстаграм баракчасы аркылуу кабыл алып, анан жыйынтык чыгарабыз. НТС телеканалы жана Санжыра радиосунда кыска жарнамалык түрмөк бар, андан соң программабыз уланат. Биз менен бирге болуңуз. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, ай чүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргилет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар. 17 саат 22 мүнөт. Ардактуу угармандар, көрүп жана угуп жатканыңыз Санжыра радиосунун Селкинчек долбоору. Жалпы угармандарды бирге болууга чакырабыз. Элдик таланттердин тандоо турунун 36-айлампасы уланып жаткан учуру. Ардактуу угармандар, биз келген таланттарга добуштарды бир гана телефон чааруу аркылуу, андан сырткары Санжыра радиосунун Инстаграм баракчасынан кабыл алабыз. Ал эми WhatsApp номерге добуш берип коюңуздарчы деп билдирүүлөрдү жазбаңыз. Мен ал жака жөн гана сурамжылоо узаттым сиздерге. Эгерде биз убакыт саатын жылдыра турган болсок, сиз көрөсүзбү, сизге ыңгайлуу, ыңгайсызбы, пикир калтырып коюңуз деген болчубуз. Бүгүнкү биздин таланттар Алтынбеков Элмырза жана Бактыбек кызы Эркай. Эки талантты коштоп, колдоп, жакшы маанайда пикирин айтам деген жалпы угармандарды күтөбүз. Эркай, Элмырза, маанайыңар жакшыбы? Жакшы эле отурасыңарбы? Чарчаган жоксуңарбы? Кандайсыңар? Маанай эң сонун. Баардыгы сонун. Чарчаган жоксуңар, э? Жок. Сиздер ойлогондой өтүп атат. Биз ойлогондон да сонун берсе. Ой, азаматсыздар. Бизге билдирүүлөр абдан көп келип атат. Жигитке берем депчи WhatsApp номерибизге. Тилекке каршы биз WhatsApp'тан билдирүүлөрдү кабыл албайбыз, добуштарды. Ал жака мен бир гана пикир уккум келет. Селкинчек долбоорун 12ден 14:00га чейин көрсөтө турган болсок, угуза турган болсок, сиз көрөт белеңиз? Сизге ыңгайлуу, ыңгайсызбы, пикир калтырып коюңуздар. Келиңиздер анда, программабыз уланат. Жигиттин гүлү жаңы эле ырдаган болчу, кезек Эркай сулууга келген, э? Эркай, келиңиз, кайсыл ырды аткарып программабызды улантасыз? Эмесе Асанкалы Керимбаевдин «Мендеги ыйык махабат» деген чыгарма. Эй, бай. Сүйүм турат жердин кени тургандай, мойнумдагы ыйык аяр тумардай, көкүрөккө сыймык толо караймын, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай, эй, көп кыйналып жакшы бир үй кургандай. Сүйүм агат мел-мелдеген суулардай, айбаттанат көлдө сүзгөн куулардай, булбул сайрайт бутак сайын кошулуп, көзүм курч көккө көкүрөктөн ал кетер, эй, көзүмдөн курч көкүрөктөн ал кетер. Жараткан менин үнүмдү жарык кылып көдөндөгү түнүмдү, сенин гана аман жүргөн караның, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, сенин гана аман жүргөн караның, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү, эй, мен сен үчүн даңктап ырдайм сүйүмдү. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Мендеги ыйык махабат деп аталган жакшы ырды биздин Бактыбек кызы Эркай Сулуунун аткаруусунда тыңдадык. Азыр эми биз угармандардын пикирлерин угалы. 57 77 98 бул сандарды терген бизде мейман бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы, Алмазбек. Бар кечиңиз менен кош келдиңиз. Кош келдик. Бул эки катышуучунун мындай музыкалык билимдери бар бекен, Алмазбек? Мен жаңы эле эфирге кошулдум да. Ооба, экөө тең билим алып жатат. Улуттук консерваторияда Эркай билим алат. Биздин таланттуу Эл мырза дагы Бүбүсара Бейшеналиева атындагы искусство университетинде билим алып жатат. Ооба, кичине баягы аспап чечкени, аткаруу чеберчиликтери билинип атат да. Ошондуктан анан экөөнө тең ийгилик каалайбыз. Мен Бишкек шаарынан Тынчтык Өмүралиев, 33-айлампанын катышуучусу дейт. Анан добушумду могу Эркай кызга берип коеюн дедим эле, Алмазбек. Макулбуз. Бар болуңуз, сизге да ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат, рахмат. Добушуңузду Эркай Сулууга узатып койдум. Кийинки мейман бар байланышта. Саламатсызбы? Алмаз, ассалому алейкум. Кош келдиңиз, кандайсыз? Жакшы, Кудайга шүгүр. Мен Жалал Абад областынын Ош шаарынан чыгып жатам. Добушумду Эркай Сулууга берейин. Чоң рахмат. Атыңыз ким эле? Атым Замира, Кочкор Ата шаарынан чыгып атам. Замира жеке, бар болуңуз. Чоң рахмат. Кочкор Атадагы жалпы көрөрмандарга ийгилик каалайбыз. Добушуңузду Бактыбек кызы Эркайга каттап койдум. Мейман бар, саламатсызбы? Алмагүл, саламат, кутмандуу кечиңер менен. Рахмат, бирге болсун, келиңиз. Алмаз байкең. Алмаз байкем деп болобу, келиңиз. Бул эки жашка таазим, ушундай алтындай балдарыбыз келечекте жакшы ырдай турган, бизди сүйүнткөн жаштар. Сен ушундай таланттарды алып келген сага таазим. Рахмат. Анан добушуңуз? Талант кетейин. Экөөнү бөлбөй, экөөнү берип койчу, алтыным. Макул. Бар болуңуз. Эки талантка бирден упай узатып койчу деп суранып атат угарманыбыз. Өтүнүчүңүз боюнча сизге дин өтүнүчүңүз шекке каппай макул болуп, Эркайга жана Эл мырзага бирден упай каттап койду. Бизге келген таланттар биздин кызга биздин жигит жарашат болуп ар дайым келгендейчи, мындай биз аябай деле карап, ушул жарашат окшойт, ушунун төп келет деп деле чакырбайт. Аны мен чакырбайм, негизи упайлардын негизинде эле бөлүнгөн боюнча чакырышат да. Биздин жамааттагыларынан ушундай бир окшошуп келишет, же аттары окшош болот, же фамилиялары окшош болот, мындай жуптар аябай бир төп келишет да. Ушунусуна аябай таң калам. Бүгүн Эл мырза менен Эркай да экөө бири бирине жуп болуп мындай окшошуп турат да. Эң сонун таланттар, бар болуңуздар. Үнүнөн дагы, ырдоо жагынан дагы, келбети жагынан дагы баардыгы сонун. Азаматсыңар, келечегиңер кең болсун. Келиңиздер эми анда программабызды уланта берели. Эл мырза, ырдоо кезеги сизде. А сиз болсо, угарман, биздин WhatsApp номерибизге Селкинчек долбоорун саат 12ден 14:00га чейин көрсөтүп жана угузганга бизде ушундай сунуштар болуп жатат. Сиз колдойсузбу? Пикириңизди WhatsApp номерибизге калтырыңыз: 507 57 77 98. Келиңиз анда, кеттик, Эл мырза. Анда мен Элмирбек Иманалиевке таандык Арузат менен чыгарманы тартылып берейин, Эй, бале. Арузатым, ай чырагым, аппагым, сени көрүп мен тазара баштадым. Карегиңде жүргөн экен катылып, ай качанкы бир мен жоготкон асманым. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүрөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрылбаска кеткенче, кагылайын, карындашым, кагылайын мага бир жолу. Бир уут жылан союлуп бүттү сүйүүмдөн, бир заматта ойрон болгон дүнүйөм. Өзүң менен аюкчудай сезилип, ай өзүм билбейм эмне мынча сүйүнөм. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрылбаска кеткенче, кагылайын, карындашым, кагылайын мага бир жолу. Тагдыр мени каалагандай калчады, акың болсо алып күчү чарчады. Жаштык узап кете электе бир жолу, ай жашоо берчи жашылындай арчаны. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрылбаска кеткенче, айланайын, арузатым, арузатым мага бир жолу. Карайлаган көңүлүмө нур толуп, кайра баштан төгүлөйүн ыр болуп, кайран жаштык өткөнчө, кайрылбаска кеткенче, айланайын, арузатым, айланайын мага бир жолу. Айланайын, арузатым, арузатым мага бир жолу. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Селкинчек долбоору, ардактуу угармандар, көрүп жатканыңыздар жана угуп атканыңыз НТС телеканалы жана Санжыра радиосу менен чогуу болууну уланта бериңиз. Алда дагы жарым саат убакыт бар экен, эсиңизге салайын. Элдик таланттардын тандоо турунун 36-айлампасы уланат. Бизде болсо байланышка чыккан мейманыбыз бар. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кош келиңиз, кутман кечиңиз менен. Бул эки талант тең жакшы ырдайт экен. Таланттарына таазим. Карап турсам экөөнү тең эле добуш бергибиз келип атат, бирок шартка байланыштуу бирөөсүн эле тандаш керек да, э? Ооба да. Андай болсо мен Элмырзага добушун берейин. Чоң рахмат. Бар болуңуз, рахмат эжеке. Ыраазычылык билдиребиз. Келтириңиз, добушуңузду каттап койдук. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Саламатчылык, кандай Алмашка? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Кош келипсиз. Айдай апам, э? Ооба. Анда эки жаш өркүндөй берсин, алдыны көздөй сүзбөй берсин байкуштар. Байкуштар жакшы эле студенттер экен, өйдөлөй берсин айланайындар. Жакшы ырдайт экен экөө тең. Анан Эркайымга берейин, мен эми экини десем бербек белең. Эртең жакшы эле болмок. Чоң рахмат. Дайыма эме болом го сага. Макул, макул. Сиз сурап атсаңыз кантип жок дейм. Ошентсе кетип кетейин, рахмат. Рахмат сизге, бар болуңуз. Эки талантка бирден упай каттап койдум. Айдай апамдын өтүнүчү боюнча туруктуу күн сайын байланышкан угармандарга мүмкүнчүлүк кантип бербей коебуз, суранып атса жок деш болбой атат. Ошол себептен атаандашпай эле кийинки угарманыбыз бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Алейкум, саламатсызбы? Саламатсызбы, кандайсыз? Кош келдиңиз, биз сизди угуп атабыз. Бүгүн өтө жакшы угулбайт да, эжеке. Кыргыздын ар бир үйүнө жакшылык тартуулай турган жаштарды алып келипсиң. Мен добушумду жигитке беремин. Каалайм. Атыңыз ким эле? Алмагүл. Алмагүл эже, кайдан чалдыңыз? Бишкектен. Бишкектен. Айтыңызчы, биздин долбоорду саат 12де күндүз көрсөтсөк, көрөсүзбү, угасызбы? Мүмкүнчүлүгүңүз барбы? Ооба, көрөмүн. Кайсы балга койсок деле көрө бересиз, э? Ооба, мезгилде койсоңуз жакшы болот. Рахмат, бар болуңуз, ыраазычылык билдиребиз. Пикириңиз ар бир угармандыкы биз үчүн өтө маанилүү. Саат күндүзгү 12ден 14:00го чейин Селкинчек долбоорунун убактысын жылдырсак, көрүп укканга мүмкүнчүлүгүңүз барбы? Пикир калтырып коюңуздар. 507 57 77 98 WhatsApp номерибизге. Келиңиз анда, Арузатым айланайын, мага бир жолук дейт. Эркай сулуу, кандай кылалы? Кезек сизде. Рыспай Абдыкадыровдун «Таанышыңдай карагын» деген ыр. Эй, балекеңиз. Гүлү сенсиң, эркин өскөн таланын, бирде жакын, бирде алыс каранын. Жүрөктөрдөп жүлүнүмдү куйкалап, түртүң мени түпкүрүнө сананын. Жүрөктөрдөп жүлүнүмдү куйкалап, түртүң мени түпкүрүнө сананын. Кездешкенде салкын тартса караның, мен ан сайын тумчуккансып барамын. Сезимдеги жакшы учурду жандантып, жок дегенде таанышыңдай карагын. Сезимдеги жакшы учурдуң ай жандантып, жок дегенде таанышыңдай карагын. Жок дегенде таанышыңдай карагын. Эй, баракелди, кол чабуулар сизге, азаматсыз. 17 саат 38 мүнөттөгү программабызды улантабыз. Жаңы гана Эркай сулуунун аткаруусунда «Жок дегендей таанышыңдай карагын» деген жакшы ыр жаңырып өттү. Добуш берүүгө келген бизде мейман бар. Саламатсызбы? Алло, жакшысызбы? Жакшыбыз, кутман кечиңиз менен кош келдиңиз. Иштериң жакшы? Баары жакшы. Баары жакшы. Жакшы. Келиңиз эң соң. Оу. Добушту ким? Балага өтө мага. Балага, э? Кандай? Кандай дедиңиз? Ак тилекти ырдап берсинчи. Бала. Жигиттин гүлү ак тилек деген ырды ырдап берсинчи, добушумду берем дейт. Атыңыз ким эле? Ак булут. Ак булуттарды. Эгер билген болсоңуз, Асанкал Керимбаевдин «Ак булуттар» деген чыгармасын ырдап бериңизчи деп сурап атат. Мүмкүнчүлүк болсо аткарганга аракет жасайбыз. Добушуңузду каттап койдум. Кийинки мейман бар. Саламатсызбы? Кош келдиңиз. Урматтуу Шандыр. Бар жакшы, кош келдиңиз. Баардыгыңызга ыраазычылык айтам. Угулбай атасыз, угарман. Угулбай атабым. Санжыра радиосун мен дайыма угам, баардык радио берүүлөрдүн баарын угам. Мунун форматы дагы өзүнүн атына дагы окшош, «Санжыра» деп, аябагандай жакшы да. Чоң рахмат. Радио жагат. Анан жана бүгүнкү айтып аткан жумушуңарды дагы колдойт элем, узатса деген ушинтип да аябай колдойт элем. Бул биринчи. Анан мен бүгүнкү катышып аткан эки талантта мен ушу балдарыма ийгилик каалайм. Анын бирөө жана Эркай деген менин кызым, ошого берейин. Ооба. Аман болгула, ишиңиздерде ийгилик болсун, ушинтип кыргыз элинин ушинтип аба толкунунан көңүлүн ачып тургула. Санжыра радиосу, баарыңарга ийгилик каалайм. Чоң рахмат сизге, рахмат айтабыз дал ушундай супсулуу болгон, таланттуу, жакшы кызды тарбиялап өстүрүп жатканыңызга. Рахмат, ошондой эле болот. Бар болуңуз, ден соолукта болуңуз. Баардык эле ата эне мындай баягы мүмкүнчүлүк боло бербейт болуш керек, ошол каалаган окуусуна, окуу жайына окутуп, өзү каалагандай шарт түзүп дегендей. Анан мына ошондой мүмкүнчүлүк түзүп берген, кубанып бүгүн ырдап атса, талантына суктанып, добушун узатып аткан сизге ден соолук каалайбыз. Бар болуңуз, кыргыз маданиятына жакшы бир салым кошкон, келечекте кыргыздын кыйын кыздарынан болсун деп шарт түзүп берген сизге терең ыраазычылык билдиребиз, рахмат айтабыз. Добушуңузду каттап койдум. Кийинки мейманым бар, бизге байланышка чыгып аткан, кабыл алсак. Саламатсызбы, кош келдиңиз. Оу, келиңиз. Ай, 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 ушу казармадан чалдыңыз окшойт деп калдым. Кайра аракет кылыңыз, күтөбүз. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сиздин добушту чоң кызга, Эркайга каттап койсоңуз. Атыңыз ким эле? Какен. Бар болуңуз, Какен эже, рахмат айтабыз. Добушуңузду Эркай сулууга узатып койдум. Келиңиз анда, жигиттин гүлү ырдоо кезеги кайрадан сиз, Эркай сулуу да. Жаңы эле жигиттин гүлү кайсыл ырды ырдап атты эле? Жок, сиз жаңы эле сиз ырдагансыз. Мен ырдадым э? Ооба, «Таанышыңдай карагың жок» дегендей деп ырдабадыңызбы? Эми жигит ырдайт, ооба. Кезек биздин Эл мырзада. Келиңиз, Эл мырза. Эме кылайын, байкем сурам кетпедиби? «Ак булуттар». «Ак булуттар» деп. Аны кечирим сурайм, эмкиде келип ырдап берейин э. Азыр Гүлжигит Сатыбековдун «Айсанам» деген чыгармасын тартуулап берейин э. Кошунам эле бир көчөгө бөлүнүп турчу, өткөрбөй жолуга деле каш кирпигиң төгүлүп турчу. Айсанам, о, Айсанам, мөлтүр мөлтүр көздөрүңдү көргүм келди, ошол кезге бир кайрылып баргым келди. Өзгөргөнбүз бардыгына мезгил себеп, ошол кезги Айсанамды көргүм келди. Жылаңач эле аркы көчө көрүнүп турчу, жолугушу кыямат эле апаң көрсө сүйлөнүп турчу. Айсанам, о, Айсанам, мөлтүр мөлтүр көздөрүңдү көргүм келди, ошол кезге бир кайрылып баргым келди. Өзгөргөнбүз бардыгына мезгил себеп, ошол кезги Айсанамды көргүм келди. Айсанам, о, Айсанам, мөлтүр мөлтүр көздөрүңдү көргүм келди, ошол кезге бир кайрылып баргым келди. Ошол кезки Айсанамды көргүм келет, Эркайымдын жанына баргым келет. Эй, баракелде, азаматсыз, кол чабуулар сизге. 17 саат 45-мүнөттө программабыз улантабыз. 10 мүнөттүк убакыт калган. Программабыз жыйынтыкталарына 10 гана мүнөт убакыт калганын эсиңизге салам. Бул мүнөттөрдү текке кетирбей, байланышка чыгып жетишип калыңыздар. Азыр эки таланттан тең бирден бирден чыгарма жыйынтыктоочу ырлар калды. Акыркы ойлонуп, ушул ырымды ырдабай калдым дегендей болбогудай болуп, мындай жакшылап даярданып туруңуздар. Ага чейин мен угармандардын пикирин угуп коеюн. Саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келдиңиз, Догдурбек байкем, кутман кечиңиз менен. Рахмат, кандайсың? Жакшы, рахмат. Өзүңүз кандайсыз? Кудайга шүгүр. Мен эки талантка ден соолук, чыгармачылык ийгиликтер каалайм. Ийгиликтерге жетишсин, аман болушун, көп жашасын, бактылуу болушун. Келечекте элибизде көрүнүктүү инсандардан болушун. Аллах таала ден соолук, үй бүлөңүз аман болобу. Чоң рахмат. Мен Бишкектен жатсам, жакшы деп атат. Чоң рахмат, бар болуңуз, ыраазычылык билдирем, добушуңузду каттап койдум. Кийинки мейманыбызды төргө өткөзөлү. Саламатсызбы? Кандайсыңар, Алмаз? Жакшыбыз, өзүңүз кандайсыз? Жакшы, ораза майрамыңар менен. Рахмат, сизди да куттуктайбыз, келиңиз. Мен добушум Элмырзага. Чоң рахмат. Жакшы болот, атыңыз? Кара Бура айылы, Кара Бура району, Аманбай айылы, атым Апалапаң. Апалапа, бар болуңуз. Көптөн бери байланышпай калдыңыз. Жакшы жүрөсүзбү? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Келип туруңуз мындан ары дагы. Ооба. Добушуңузду каттап койдум Эл мырзага. Рахмат сизге. Кийинки мейманым бар, 57 77 98 сандарын терген. Кабыл алсак. Саламатсызбы? Саламатчылык. Мен Жалал Абад областынан Аскар Али агам, кандайсыз? Жакшы, рахмат. Ишиңерге ийгилик. Ырчылар жагы ишиңерге ийгилик каалайм. Обондор элге жакшы угула берсин. Келечекте жакшы чоң чоң даңкы чыккан ырчылардан болсун экөө тең. Чоң рахмат. Мен Эркайга добуш берейинчи. Чоң рахмат. Бар болуңуз, рахмат, добушуңузду каттап койдум. Ыраазычылык билдиребиз сизге дагы. Келиңиз анда, Эркай сулуу, кандай чыгарма менен программабызды улантасыз? Зайнидин Иманалиевдин «Пейил вальсы» деген жакшы чыгармасы бар. Ошол чыгарма. Тилдүү бала болуп биз дагы жетелендик, күн кечке оюн канбай санаасыз эркеледик. Ал кездер өттү бачым, бир жайдын өткөнүндөй, бул курак келди бүгүн кеч күздүн мөндүрүндөй. Ток пейил жүрөлүчө, жүрөлүчө, жетербиз эл журт барда, көрөрбүз буйруганын, эй буйруганын. Бул өмүр тозулбаса, бул өмүр тозулбаса, ай тозулбаса. Өмүрдө бары майрам, тирүүлүк бакыт экен, жылаңач жүрбөгөн соң кийгениң жакут экен. Бир келген жазындагы биз терген гүлдөр кайда? Кайра ток пейил жүрөлүчү, эй, жүрөлүчү, ой, жетербиз эл журт барда, көрөрбүз буйруганын, эй, буйруганын. Бул өмүр тозулбаса, бир гана алтын өмүр, ай, тозулбаса, бир гана алтын өмүр, ай, тозулбаса. Эй, баракелди, азаматсыз, кол чабуулар сизге. Убакыттын аз калгандыгына байланыштуу биз дароо эле кезекти Эл мырзага узатып, жыйынтык очерин угалы дагы, андан соң кандай жыйынтыкка келдик, угармандар кандай колдоо көрсөттү, чогуу билет экенбиз. Келиңиз, Эл мырза, кайсы ырыңыз менен жыйынтыктайсыз? Анда бүтөрүндө бир суктанып алайын, э. Бек агабыздын «Суктанам» деген чыгармасын тартуулап берейин. Суктанам, суктанам жапжашыл айланага, укмуштай жаз көркөмө, тең келбейт сага гана, тең келбейт сага гана. Эй, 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 тартынбай бери карап күлчү жаным, бек кучактап жүзүмдү сүйчү жаным, түбөлүк күлкүм болуп жүрчү жаным, сүйчү жаным. Тартынбай бери карап күлчү жаным, бек кучактап жүзүмдү сүйчү жаным, түбөлүк күлкүм болуп жүрчү жаным, сүйчү жаным. Аралап жашай берем, келесиң сен жаныма, сезимиң уялыңды сезилет мага гана, сезилет мага гана. Эй, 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 тартынбай бери карап күлчү жаным, бек кучактап жүзүмдү сүйчү жаным, түбөлүк күлкүм болуп жүрчү жаным, сүйчү жаным. Тартынбай бери карап күлчү жаным, бек кучактап жүзүмдү сүйчү жаным, түбөлүк күлкүм болуп жүрчү жаным, сүйчү жаным, күлчү жаным, сүйчү жаным. Баракелде, кол чабуулар сизге, азаматсыз. 17 саат 54 мүнөт. Ардактуу угармандар, билинбей бизге бөлүнгөн убакыт саат дагы соңку мүнөттөрүнө келип жетти. Ардактуу угармандар, көргөнүңүз Санжара радиосунун «Селкинчек» долбоору болду. Бүгүнкү биздин элдик таланттарыбыздын тандоо турунун 36-айлампасынын кадырлуу коноктору Алтынбеков Эл мырза жана Бакытбек кызы Эркай болду. Эки талантка колдоп, коштоп, бирдигин аянбай байланышка чыккан жалпы көрөрман, угармандарга Санжара радиосунун жалпы жамааты терең ыраазычылык билдирет. Бар болуңуздар, сиздер бар мына ушундай таланттар шыктанып, иргелип, Кудай буюрса, кыргыз маданиятыбызга салым кошобуз деген жакшы изги тилек менен билим алып жатышкан экен. Андан аркы жолу дагы даңгыр болушуна биз дагы тилектешпиз. А сиз болсо каалоо тилегиңизди айтып, добуш бергениңиз үчүн дагы бир жолу сизге, угармандарга, көрөрмандарга ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Эркай жана Эл мырза, эфир жактыбы? Жыйынтыктоочу сөз сиздерге берейин, андан кийин анан добуш кандай болгонун жар салайын, э. Келиңиздер. Эфир аябай сонун болду. Ушундай бизге окшош элдик таланттарды кыргыз элине тааныштырып жатканыңыздарга сиздерге ыраазычылык. Бул биз үчүн аябай сонун мүмкүнчүлүк болду, өзүбүздүн өнөрүбүздү ушул окуп жатып да, ошону менен бирге тартуулаганга. Ошол сиздерге ыраазычылык жана ишиңиздерге ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Ошо мен деле кошулам. Баарыңыздарга чоң рахмат, ушундай орозо айында бизди чакырып келгениңиздерге. Эмне дейбиз эми, сиздерге ийгилик, Санжыра жааматына ийгилик, ишиңиздер алдыга жүрө берсин. Бизге окшогон жаш таланттарды чакыра бериңиздер, алып келе бериңиздер, эл жүзүнө тааныта бериңиздер, эл менен тааныштырып, эл менен тыгыз байланышта болдура бериңиздер. Чоң рахмат. Бар болуңуздар, сиздерге да рахмат айтабыз. Жакшы билим алып, келечекте кыргыз маданиятыбыздын бир учун чойгон таланттардан болушуңуздарга тилектешпиз. Биз ошондо бир көрүп, ай, ушул Санжырага келди эле алгачкы жолу деп, биз дагы суктанып көрүп туралы. Сиздер отурган жерде кандай таланттар гана келбеген, кыргыздын каймактары, мыкты инсандары ушул микрофон аркылуу жалпы эл менен баарлашып, жалпы элге талантын тартуулап келишет. Санжыра радиосу 24 саат бою мына ушул 11 жылдан бери жалпы Кыргызстанга кызмат кылып келе жатат. Андыктан ал таланттардыкы да сиздерге жугуштуу болсун дейли. Жыйынтык боюнча угармандарыбыздын берген добушу менен Алтынбеков Эл мырза бүгүн чөнтөгүнө 20 упай топтоду. Кол чабуулар болсун. Азаматсыз, куттуктайбыз. 20 упай жигиттер арасында жакшы. Бул баягы көрүнүштү, бул көрсөткүчтү өзгөртүп салыш сиздин колдо. Ал үчүн Инстаграм баракчабыздан добуш бериңиз. Эл мырзага Инстаграмдан Санжыра радиосу деп издеп, катталып, жазылып, анан сүрөттүн астына добуштарды берсеңиз болот. Ал эми Бакытбек кызы Эркай угармандардын каалоосу, тандоосу менен бүгүн өзүнүн чөнтөгүндө 22 упай топтоп, программабыздын жеңүүчүсү аталды. Кол чабуулар. Азаматсыз, Эркай, чын дилден куттуктайбыз. Бириңизден тең келип, өйдө кетип, айтор ушинтип отуруп, аягы жыйынтыгы 2 упай менен алдыга чыктыңыз. Бул деген эми кийинки турга өттү дегенден кабар бербейт, бирок бул күндүн жеңүүчүсү болдуңуз. Себеби катышуучулар абдан көп, алардын ичинен биз 40 жуп тандай турган болсок, кийинки турга анын ичинен 20сын гана студенттер арасында тандайбыз. 20 мыктынын арасына 80 жуптан кирип калыш менимче кыйын эле болуш керек. Андыктан ийгилик каалайм. Даярдыкта жүрүңүздөр, экөөңүздөр тең. Чоң рахмат. Макулбу? Сиз дагы, Эл мырза, даярдана жүрүңүз, балким өтүп калышыңыз толук мүмкүн. Себеби кошумча добуштар азырынча келе элек да. Ардактуу замандаштар, Селкинчек долбоорунун бүгүнкү чыгарылышын сиздер менен бирге жыйынтыктайлы. Көргөнүңүз НТС болсо, укканыңыз Санжыра радиосу болсун. Мен сиздер менен бүгүн эсебинен коштошомун. Эртең кайрадан амандашканча жакшы туруңуздар. Эскертүү айта кетейин, Селкинчек долбоорун күндүзгү саат 12ден 14:00го чейин көрсөтүп жана угузсак, укканга, көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүз барбы? Сизде ыңгайлуу болобу? Пикириңизди 507 57 77 98 WhatsApp номерине жазып, узатып койсоңуздар дагы болот. Алты бакан селкинчек аалам кезип термелет, гүлчөрөдөй жигиттер күнгө чейин серпилет, ай чүрөктөй селкилер айга чейин серпилет. Добуштуулар таймашат, добуш менен иргелет. Санжырада селкинчек санжыргасын эл билет. Иш күндөрү 16:15тен тарта биз менен болуңуздар.